Сиздерге насип кылып калар. Subaru Legacy, жылы 2003, пробег 219 миң километр, 5800 доллар, 0709 99 95 33. Subaru Legacy. Фаралар туманник. Пробег 180 миң километр, жылы 2005, 2 объем, газ, бензин, 5800 доллар, 0700 63 63 60. Коробка автомат, расход 10-13 литр. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Канча болор баасы? Канча болор баасы? 5700. 5700 доллар болор баасы. Airbag бар, мультируль. Lexus LS 460, жылы 2008, 4.6 объем, 0550 92 91 67. Ассаламу алейкум. Полный электропакет, полная комплектация, мультируль, airbag. Болор баасы канча? Баас жазылбай калыптыр. 12,5га беребиз. 12,5 миң доллар. Так, сенсорный монитор. Subaru Forester. Пробег 345 миң километр жүргөн, 3000 доллар баасы, 0550 58 58 09. Расход 10-12 литр. Subaru Legacy, жылы 2000, кыймылдаткычтын көлөмү 2, бензин, Twin Turbo, коробка автомат, 3800 доллар, 0707 04 00 88 00 08, кечиресиздер. Аягы 08. Коробка автомат. Subaru Outback. Туманниктер, фара туманник. Жылы 2004, коробка автомат, кыймылдаткычтын көлөмү 2.5, баасы 6200 доллар, 0707 06 21 77. Эгер унаа ачык болсо, салондагы тартып көрсөтөт элек. Кийинкиси Lexus ES 300, жылы 2001, объем 2, 4300 доллар, коробка автомат, 0705 15 07 91. Салонундагы тартып көрсөтөлү. Черный кожаный салон. Саламатсызбы, эже? Канча баасы, болор баасы? 4000 доллар, болор баасы 4000 доллар. Кийинки Subaru Outback, артында камерасы дагы бар. Кечиресиздер, туугандар, Legacy. Subaru Outback. Жылы 2005, кыймылдаткычтын көлөмү 2.5, 5700 доллар, 0703 27 70 93. Коробка автомат, расход 10-12 литр. Салам алейкум. Айнек көтөргүчтөр электронный иштейт. Салон тарталы, туугандар, airbag. Пробег 264 859 километр. Вложение барбы? Вложение жок. Subaru Legacy. Универсал. Lexus GS 300. Жылы 2003, 5200 доллар, 0553 69 50 50. Расход 10-15 литр. Правый руль. Ассаламу алейкум. Кожаный салон. Канча болор баасы? Айтылган баадан канча түшүп бересиз? Түшүп берем, 300. 300, 300 доллардай түшүп бересиз. Ушул Ланкастерге катарлаш Subaru Forester үлгүсүндөгү автоунаа, кара түстө. Пробег 250 миң километр, жылы 2000, кыймылдаткычтын көлөмү 2, 4300 доллар, 0505 00 65 75. Коробка автомат. Унаанын сыртында сызылган, чийилген жери жок, таза. Жылы 2001, 2.5 объем, 3800 доллар, 0708 17 71 77. GS 300, жылы 2005, пробег 141 миң километр. Кыймылдаткычтын көлөмү 3, расход 8-12 литр, баасы 8200 доллар, без вложения, 0771 24 65 05. Черный кожаный салон. Уже базардын жабыла турган мезгили дагы. Subaru Legacy, жылы 2005, пробег 186 миң километр, баасы 5000 доллар, 0550 47 72 11. Коробка автомат, расход 10-12 литр. Жакшы абалда, туугандар, сырты дагы таза. Сызылган, чийилген жерлери жок, арткы задний камерасы бар. Subaru Outback, жылы 2004, пробег 186 411 километр, объем 2.5, келишим баада 0553 03 33 39. Видеонун башында мен сиздерге айттым эле, свежий келген Toyota Alphard'тарды тартып көрсөтөм деп. Тилекке каршы, бул жакта 4-5 свежий келген Toyota Alphard. Subaru Legacy универсал, 5000 доллар дейт баасын. Кыймылдаткычтын көлөмү 2, ал эми жылы 2003, пробег 168 миң километр, 0556 56 44 47. Коробка автомат, расход 9-11 литр. Бул унаанын дагы жабык, туугандар. Мөкмүн. Бул жакта, туугандар, Lexus RX, ушуларды дагы тартып көрсөтөлү. Lexus RX 300, жылы 2000, 0794 98 97. Объем 3. Унаанын ээси ичинде, мен азыр баасын сурайын, туугандар. Ассаламу алейкум. Болор баасы канча, байке? Канчага бересиз? Наличка болсо 6,5 беребиз. Наличка 6,5 миң доллар. Черный кожаный салон, туугандар, салон. Вложение барбы, жокпу? Вложение деле жок. Вложение жок дейт, туугандар. Lexus RX 350, жылы 2009, кыймылдаткычтын көлөмү 3.5, баасы 13 999 доллар, американец, 0509 99 99 55.